Nurlu en çıkarındasın, ne yiyeyim alam. Şimdi akıl bekliyorum bu etten. Dip de. Al bu işte. Tozu benim bana kuday. Ne diyor ya, pardon ben koyayım. УКМК. Өздөрүн Жапаров менен Ташиевтин жакындары катары тааныштыргандар кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. УКМКнын коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин жүрүшүндө өздөрүн Садыр Жапаровтун, Камчыбек Ташиевтин жакындары катары көрсөткөн адамдар аныкталган. Ал адамдар мамлекеттик бажы кызматынын жана мамлекеттик салык кызматынын кызмат адамдарын коркутуп, тышкы экономикалык ишмердүүлүккө катышкан жеке жактарды, анын ичинде ээптемүүчү мамлекеттердин импорттоочуларды көзөмөлгө алышканы тастыкталган. Жогорудагы адамдардын мыйзамсыз иш аракеттерине бөгөт коюу максатында комплекстүү ыкчам иш чаралар жүргүзүлүп, анын алкагында бизнес чөйрөсүндөгү субъекттерди көзөмөлдөө жана мамлекеттик органдардын кызмат адамдарын коркутуу фактылары документтештирилди. Мындан тышкары бажы жана салык мыйзамдарын бузуу менен товарларды өлкөгө алып кирүүгө бөгөт коюу чаралары көрүлдү. 4-февралда өздөрүн мамлекет башчынын тууганы жана УКМКнын төрагасы менен байланыш бар катары тааныштырган адамдар товарларды ташып келүүнү кайра жандандыруу максатында УКМКнын кызматкерине пара сунуштап, 1600 доллар өлчөмүндөгү акчанын бир бөлүгүн берип жаткан жеринен кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Al bu işte, tozu benim bana kuday. Ne diyor ya, pardon ben koyayım. Hakimet bu turu mu istedin? Mesela garanti verin dedim. Bir gün odaya Gülistan getirsen dedim. Eski için pişti durgan bulsun dedim. Hakimet hakkını ettim hakimde, hakimet dedim. Mütürem var, ödeyecek kadar dolaştı dedim. Kıdışarlı iş getirdik, dolaştı dedim. Buna ben tavır taşıyım. Oştogo terminaldar büt meniki. Bunu meniki işte meniki. Bunu hiç kimse işte tergöçüme de çaldırdık koyun. Prosto dediğim için de ki bizde panize ne? Evet çıkne. Sağa barsın. O sonunda bolsa kanda yıldır. Liboy yemeni bir türçün emesi var. Dört sen benim tutarsın. Ne gibi? Gümüş boyunca terli kaçanlar varken. Öte ya da değil. Panize yemeler varken. Oso kaçanlar küzdöğülü, bitene kılgıla. Değil mi? Senin için ya ben paruk çatet otam, müsteşip bir iş. Hatta olsun, bayağı da işin evde kılıp emek ile öresin artık. Ben de çıranı otam. Patan bu sözü en çok sevdi, ey. Uyat kılıp koyarsın. Bari eski işleri patlatırsın hepsi. Bunu ne koyuyorsun? Следует по особым делам. Вы подозреваете в совершении преступления, предусмотрено уголовным кодексом. Удачи в делах. Вы только что осуществили передачу денег за положительное решение по расследованию уголовного дела.